Мен Садыкова Гүлзар, Ош областына караштуу Өзгөн районунун номер 19 Амирбек Төлөнов атындагы орто мектебинин тарых жана адам жана коом мугалими болуп эмгектенем. Бүгүн мен 11-класска адам жана коом сабагынан сабак өтөм. Сабак өтөм күн сайын, коштоп келет балалык. Жаңы сабак өткөн сайын, жаңы ойлор жаралып. Саламатсыңарбы, балдарым? Саламатсызбы. Саламатчылык, отургула. Кана эмесен балдар, баштагы бөлүнгөн топ боюнча каласыңар, силер Казакстан, ал эми силердин тобуңар Россия, силердин тобуңар Кытай. Эми ушул боюнча биз ар бир мамлекетибиздин тили боюнча бири-бирибизге жагымдуу маанай тартуулап алсак. Келгиле балдар. Нихао. Всем привет. Карагылачы балдар, күндөгүдөн да классыңар бүгүн кооз, таза. Өзүңөр сабакка даярсыңарбы? Даярбыз. Азаматсыңар. Мен дагы бүгүнкү сабакка жаркын маанай менен келдим. Маанайыбыз кандай? Чоң. Анда эмесем окуучулар, сабагыбызды ийгиликтүү баштап алуу үчүн алтын эрежеге көңүл бурсага, ар бирибиз өзүбүз алтын эрежени түзүп алсак. Келгиле. Мадина? Типти сактоо. Азаматсың. Айжамал? Өз оюн ачык айтуу. Азаматсың, өз оюңузду ачык айтабыз. Сөздү бөлбөй кезек күтүү. Сөздү бөлбөй, кезек күтөбүз. Активдүү демилгелүү болуу. Активдүү демилгелүү болобуз сабакта. Мугалим биздин укуктарды колдоп, ишибизди багыттап турат. Азаматсыңар, ушул алтын эрежени бүгүнкү сабагыбыздын аягына чейин кабыл алабыз, Балдар, үйгө тапшырма эмне берилген? Кана Курманжан айтып койчу. Үйгө тапшырма бизге финансы жана бюджет берилген, биз азыр ошол жөнүндө айтабыз. Азаматсыңар. Карагылачы балдар, бүгүн биздин сабагыбызга меймандар келиптир. Көңүл бурайлычы, ал эл аралык учак окшойт. Бизге эмне алып келиши мүмкүн бул коноктор? Ким айтат? Айткылачы. Жайсыра? Бизге эл аралык валюталарды алып келиши мүмкүн. Туура, Азамат. Азыр ар бир топтон бирден өкүл чыгып, өзүңөргө жаккан валютаны алгыла. Келгиле балдар. Ар бириңер өзүңөргө жаккан валютаңарды алдыңарбы? Ушул боюнча мен үй тапшырмасын силерден сурап алам. Кантип ушул валюта аркылуу өзүңөр ар бир мамлекет финансы жагынан, бюджет жагынан киреше чыгаша кылып, бюджетин өстүрө алат. Келгиле, ким жооп берет? Карымжан, кел. Биздин тандаган валютабыз бул Кытай Эл Республикасынын юани. Юань биз Кытай мамлекетинде өзүнүн бюджетин өнүктүрүү үчүн башка бир мамлекеттер менен инвестиция аркылуу өзүбүздөн ар кандай техника жабдыктарын, кийим кечелерди, ушул сыяктуу продукцияларды чыгаруу менен чыгаша турган болсок, ал эми башка бизден сатып ала турган мамлекеттен келген акча бизге киреше болсо, өзүбүздүн мамлекетибизге финансылык каражаттарды чогулта алабыз. Азаматсың, Курманжан, жакшы жооп бердиң. Валюта бөлүндү. Ошол боюнча финансы жана бюджет боюнча айтып Рубль бөлүнүп түштү. Рубльдү биз мамлекетибизден башка өлкөлөрдөн келген мигранттардын жардамы менен кандайдыр бир товарларды өнүктүрүү менен башка мамлекеттерге экспорттоп, ошол экспорттоо натыйжасына түшкөн киреше менен өзүбүздүн экономикабызга чоң салым кошо алабыз. Азаматсың, долларды тандап алдыңар, жактырдыңар. Эмне себептен деп ойлойсуңар? Ким жооп берет? Доллар эл аралык соодада ыңгайлуу, туруктуу валюталардын бири, Азаматсың. Карагылачы балдар, ар бириңердин алдыңарда желекчелер турат, ар бир мамлекеттин. Ошол желекчелердин арасында бир нерсе жашырынган. Ошону издеп табайлычы? Келгиле балдар. Кана Курманжан, айтып койчу. Желекчелердин арасында бизде QR код жашырылыптыр. QR код. Силерде да QR кодпу? А силердечи? QR код, QR кодду биз эмне аркылуу көрө алабыз?
Сканерлер аркылуу көрө алабыз. Келгиле баарыбыз телефонубузду колдонобуз. Азыр заманбап өлкөдө жашайбыз. Телефонубузду ачып, сканерлеп, ал жерде кайсыл сөз камтылыптыр. Кыргызстан кайсыл интеграциялык уюмдар менен мүчө байкоо жүргүзүп, 2 бөлүктүү күндөлүктү толтурууга деген бизге суроо берилген экен. Ошол 2 бөлүктүү күндөлүктү толтурасыңар. Карта менен иштегиле деген суроо. Анализдейсиңер, Силерге? Медина? Бизге Кыргызстандын соода өнүктүрүштөрү боюнча анализдеп таблица түзгүлө деген суроо берилген. Таблица түзгүлө деп суроо берилген, Силер байкоо жүргүзөсүңөр тема боюнча. Ал эми силер изилдөө жүргүзөсүңөр, Ана эмесен балдар, кайсыл топ бүткөн болсо Wi-Fi деп билдирүү билдиребиз, Бизде бул жерде QR-коддо камтылган суроо боюнча Россиядан бизге биз аларга кайсыл продукциялар экспорт жана ошондой эле импорт болон деп келген. Россиядан бизге импорт болуп келген продукциялар, дары дармектер, курулуш материалдар жана башкалар. Бизден аларга экспорт болгон продукциялар сүттөн жасалган азык-түлүк, эк пахта, кийим, кече жана башкалар. Башкалар, азаматсың. Эң сонун. Силерге кайсыл суроолор берилген? Бизге берилген тапшырма 2 бөлүктүү күндөлүктү толтуруу болгон. Бул жерде QR-коддордо кыскартылган сөздөр жазылган. Алардын чечмеленишин айтып берүүбүздү тапшырма кылып берген. Бизде биринчи сөзүбүз ШКУ. Бунун чечмелениши Шанхай кызматташтык уюм. Бул уюм 2001 жылы 15-июнунда негиздөөчү өлкө катары кошулган. Уюмдагы мамлекеттерди атап өтсөк, Казакстан, Кытай, Өзбекстан, Тажикстан жана башка мамлекеттер кирет. Экинчи сөзүбүз EAS. Бул Евразиялык экономикалык союз болуп чечмеленет. Бул уюмга Кыргызстан 2015 жылы 12 августунда кошулган. 2 бөлүктүү күндөлүктө силер цитатага эмне жаздыңар? Комментарий жаздыңар. Азаматсыңар, эң сонун. Даяр болдуңарбы? Даяр болсоңор чыгып изилдөөбүздү баштап алсак, мамлекеттер арасында. Бизге берилген тапшырмалар боюнча Кыргызстан кайсыл мамлекеттер менен соода саттыкта болот деген суроо берилген. Биз бул жерде дүйнөлүк карта боюнча көрсөтүп бердик. Кыргызстан, Америка, Германия, Казакстан, Өзбекстан, Туркия, Тажикстан, Индия, Кытай, Япония жана Россия мамлекеттери менен соода саттык мамилесинде болуп турушат. Соода саттык мамилесинде болуп турушат. Ушул мамлекеттин биригүүсүндөгү биргелешип иштеп өздөрүнүн экономикасын көтөрүүдө эмне деп аталат? Интеграция деп аталат. Интеграция деп аталат. Интеграциянын негизинде соода саттык эмне болуп атат? Жүргүзүлүп турат. Башка мамлекеттерге экспорт жана импорт аркылуу. Азаматсыңар, силер мыктысыңар. Сонун. Азаматсың. Кана эмесен балдар, бүгүнкү сабагыбыздын максаты менен таанышып алсак, келгиле максатты өзүбүз коюп чыгайлы. Бекзат? Билим берүүчүлүк эл аралык соода саттыктын жана интеграциянын маанисин түшүндүрүү менен бирге Кыргызстан соода саттык өзгөчөлүктөрүн табуу. Тарбия берүүчүлүк алган билимиңерди турмушта колдонуу менен коомго пайда келтиресиңер. Теманын максаты менен таанышып өттүк. Жаңы тема боюнча кыскача маалымат берип өтсөм, бул жерде ошол эл аралык соода саттык кайсы мамлекеттерде продукция иштелип чыкса, аны башка мамлекеттерге экспорт кылат дагы, ал эми өзүнө керектүү продукцияны башка мамлекеттерден импорт кылат. Бул бири-бири менен болгон мамлекеттердин ортосундагы биримдик, бул интеграция деп аталат. Анда эмесе балдар, жаңы тема боюнча видеоролик даярдап келгем, кыскача ошого көңүл буруп, укканча тетрадыбызга жазып турсак, келгиле. Саналуу убакыттай болгону менен артка карап чыгып, жыйынтык чыгарып, иштелүүгүндө баасы болот. Дүйнөлүк экономикалык тобокелчиликтерге карабай, 2018 жылы жеткизилген социалдык экономикалык жыйынтыктар жаман эмес. Ички дүң продукция 2,5% өскөн.
3 өлкөлөр менен товар жүгүртүү 19%, ал эми уюм ичинде өз ара товар жүгүртүү 9%га жогорулаган. Учурда Кыргызстандан өндүрүлгөн товарларга ЯЭК ичинде суроо талап жогору. Өзгөчө экологиялык таза айыл чарба азыктарынын экспортко чыккан көлөмү жогорулады. Бул сүт жана сүт азыктары, бал, жашылча, жер жемиштер, кургатылган жемиштер, балык жана башка азыктар жакындан тартып чийки эт экспортко кетет. Биз видео роликтеги кыскача маалыматтар менен тааныштык бүгүнкү темада. Ал маалыматтардан силер кандай маалымат ала алдыңар? Кана, келгилечи, ким айтат? Сабира. Бул видео түшүнүгүм боюнча биз Кыргызстандан көп нерселер экспорт болуп башка мамлекеттерге барат экен. Мисалы фруктулар жана сүттөр, будайлар, алар экспорт болуп барат экен. Ошону түшүндүм. Мамлекеттердин арасында экспорт жана импорт аркылуу мамлекеттер өздөрүнүн бюджетин толуктап жана ошондой эле өздөрүнө киреше жана чыгаша чыгарышат экен. Жана ошондой эле бардык мамлекетте импорт жана экспорт аркылуу интеграция болуп жатат. Балдар, бүгүнкү сабакта кандай маалыматка ээ болдуңар? Ошол боюнча биз азыр бышыктап алсак, бышыктоону биз Quizzes программасы аркылуу бышыктайбыз. Ал жерде мен өзүм тест түзүп келгем, ошол тест аркылуу кандай билим сапатка ээсиңер, тесттин жыйынтыгын көрөбүз. Жекеше иштейбиз. Азаматсыңар. Эң жакшы иштеп атасыңар. Азаматсыңар. Жекеше иштейбиз. Тестибизди жыйынтыктайбыз балдар. Эми алган билимибизди ушунун Quizzes'тин негизинде көрөбүз, тесттин негизинде көрөбүз. Тестибиздин жыйынтыгында 1-чи орун Темирбү, 2-чи орун Акбата, 3-чү орун Курманжан. Келгиле ушул окуучуларга кол чабуулар. Азаматсыңар. Бүгүнкү сабакта алган билимиңер 72%ке жеттир. Азаматсыңар, кол чабуулар. Азаматсыңар. Сабагыбыздын аягында мен силерге белек алып келдим. Бул белекти азыр ачып көрөбүз. Ачып көрөбүз. Биргеликте ачып көрөбүз. Эмне бар экен? Карагылачы, коңгуроо. Баарыбыз төшүбүзгө тагабыз коңгуроону. Баарыбыз төшүбүзгө тагабыз. Эл аралык соода саттык жана интеграция деген. Интеграция бул азыркы глобалдуу дүйнөнүн ажырагыс бир бөлүгү. Бул Кыргызстанга дагы эң керектүү процесс болуп эсептелинет. Эл аралык мамлекеттер бири-бири менен кызматташып, өнүгүүсүнө өзүнчө камсыз кылат. Ошол сыяктуу силер дагы жакын арада бул уядан учасыңар, силерге ийгилик, ак жол жана жолуңар дайым ачык болсун. Үйгө тапшырма. Ушул тема боюнча кыскача маалымат, өзүңөрдүн оюңар боюнча интернет булактарынан болсо дагы кыскача маалымат жазып келгиле. Жана ошондой эле бүгүнкү алган билимиңер боюнча бааландыңар, ошол балаңарды кайсыл топ эң сонун бааланды экен, кана көрсөткүлөчү. Кытай тобу эң сонун көп балдарга ээ болуптур, кол чабуулар. Ал эми Казакстан командасы дагы кол чабуулар, эң сонун азаматсыңар. Ал эми Россия тобуна дагы азаматсыңар, кол чабуулар. Баарыбыз желекчелерибизди колубузга алып, түндүк тарапка бет алайлы. Ушул менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады балдар. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.
Кийинки сабакта көрүшкөнчө.